Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейдж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах, мына ушундай мыкты кочкорду сиздерге бүгүн маалыматтарын берип өтөбүз. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Мен сиздерге азыр ээсинин берген маалыматы боюнча маалыматтарды берейин. Бул чыгарылыш Жалал Абад областынын Нокен районунун Алма деген айылынан. Алдыңыздарда көрүп турган мына ушул уруктук арашан породасындагы кочкор сатылат. Бул Статс деген кочкордун линиясындагы, бою 98, 2 жаш, төрт тиш болгон кочкор, узуну 1,40, плем картасы бар экен, туугандар. Мынакей, экранга да чагылдырып кетели плем картасын. Чип урулган дейт, чип текшере турган аппараты болсо, келип текшерип алса да болот дейт, кудай кааласа. Бишкектен келген экен, кудай кааласа, чалса дагы да толук маалыматтарды берем дейт. Бою 98 сантиметр экен, туугандар. Өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, дене мүчөсү өтө мыкты, жөөн жолпу, сөөк саактуу, куйруктары ачык, башы, кулагы 20 сантиметр экен, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай, кочкордун мындайча айтканда туруш турпаты аябай жакшы экен, туугандар. Бул кочкорго коюлуп аткан баа 150 000 сом, кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына колдон келишинче уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Эгер макул келген болсо, ээсине чалып, толук маалымат алып, мына ушул уруктук кочкорду соодалашып сатып алсаңыздар болот. Андыктан толук маалыматты дагы да берет, туугандар, чалып байланышыңыздар.